Лейлек районунда жол кырсыгынын кесепетинен 2 мектеп окуучусу каза болду. Маалыматты жол кыймылынын коопсуздугун камсыздоо боюнча мамлекеттик инспекциясынан тастыкташты. Кырсык Самат айылында болгон. Окуяга күбө болгондордун айтымында Сүлүктүү шаарындагы мектептердин биринин окуучулары каза болгон. Аки пресс кабарчысынын айтымында Honda Fit'ин оодарылып кеткенин көрүүгө болот. Жол кайгыл кызматы толук маалыматты кийинчерээк берүүнү убадалады. Пенсионер Майрамкан Дүйшеева 3 жыл мурун акча чукул керек болгондо абдан жогору пайызга сомодон карыз алган. Кийин сомонун кеңселери жабылып, акчаны кайда берерин билбей калган. Эми башка эле орусиялык компания аны сотко берип, карызды үстөк пайыз айыппулдары менен кошо доолап жатат. Азыр Дүйшеева карызды дароо бере албайм деп, бул компания жалгыз тамына кол салат деп коркуп жаткан учуру. Чакыр эле үй бүлөдө салдың дейм. Мал салгыс деле жок. Ошо колумда балам 4 баласы бар. Кыйынчылык эле жашоодо жашайбыз. Балам жумушта болсо иштеп калат, жумуш жок болсо жүрөт. 4 баланын пасоясы менен менин пенсиям менен эле ошо өлбө жаным өлбө деп жашап калдык. Сата коелук десек мал жок. Бай соттон, нарымдын сотунан эме барып атпайбы. Сотко чакыруу барып атпайбы. Кайсы убакта чакырган деле жакшы, түшүнгөн деле жок. Сартана болуп отурам, тамымды алабы, жемне алат. Тамга кол салса балдарым каяка барат деп коюп сартана болуп отурам.